Эсиңиздерде болсо, 2022 жылдын октябрында жарандык активисттер, журналисттер жана саясатчылардын үйлөрү ИИМ тарабынан тинтүүгө алынып, аларды кармап кетишкен. Кармалгандардын баары Кемпирабад суу сактагычынын Өзбекстанга өтүшүнө каршы чыгып, бийликтин бул жаатта жүргүзүп жаткан саясатын сындап чыгышкан болчу. Аларга массалык баш аламандыктарды уюштурууга даярдануу беренеси менен айып тагылган. Ошол күндөн ушул күнгө чейин тагыраагы 3 айдан бери күнөөлөрү далилденбестен абакта кармалып турушу коомчулук тарабынан сынга алынып, бир катар митингдер да уюштурулду. Мен адвокатым айткан бар туура. Буга чейин бир дагы следствие мероприятие жүргөн жок. Эч кандай менин күнөөмдү бүгүнкү күнгө чейин далилдештире. Өз оюн ачык айтып, камалгандардын арасында бүгүн биз сөз кыла турган адам өлкө өнүгүшүнө кайдыгер карабаган инсан. Саясатчы Улукбек Маматаев да бар. Улукбек Маматаев 1974 жылы Ош облусунун Өзгөн районунда туулган. 1991-96 жылдары Кыргыз Агрардык университетинде билим алган. 2007-2012 жылдары Москва ишкердик жана укук институтунун Бишкек филиалында каржы жана кредит адистигин бүтүргөн. Ал 2000 жылдан 2009 жылга чейин Улуттук күрөш федерациясынын төрагасынын орун басары болгон. Улукбек Маматаев 2010 жылы Ак Калпак саясий партиясын негиздеген. 2020 жылы Бүтүн Кыргызстан партиясынан Жогорку Кеңештин депутаттыгына аттанган. Кийинки жылы мөөнөтүнөн мурда өткөн шайлоолордо парламентке Ата Мекен партиясынын талапкер болгон. 2022 жылы Кемпирабадды коргоо боюнча комитетке мүчө болгон. Учурда өз оюн ачык билдирген 30 жаран сот чечимин күтүп олтурушат. Алардын арасында Улукбек Маматаев да бар. 2014 жылы улуттук оппозициялык кыймыл Манас аэропортун сатып алып калдык. Ошол улуттук оппозициялык кыймылдын түзүүчүлөрүнүн бири Улукбек Маматаев болчу. Улукбек Маматаев 2014 жылкы чоң митингке Манас аэропортун сатууга каршы биз даярдаган, оппозиция даярдаган митингке Таластан жөө жүрүшчөндөрдү баштап, кишилерди Таластан баштап Бишкекке чейин алып келген. Ошол Улукбек Маматаевдин жана көптөгөн саясатчылардын арты менен 2014 жылы биз Манас аэропортун саттырбай Роснефть компаниясына алып калганбыз. Бүгүнкү күндө Манас аэропортунун калышы кандайдыр бир деңгээлде Кыргызстанда ал биздин оппозициянын эмгеги болуп эсептелет. Биздин чыгармачылык топ саясатчынын ата-энесинен кабар алышты. Ирсалат апа адилеттиктен артка кайтпаган уулу учурда бийликте тургандарды дайыма колдоп келгенин, алар камалган мезгилде мурдагы бийликтен акыйкаттык талап кылып, эми ачык оюн билдиргени үчүн камалып калганы акыйкатсыздык экенин айтат. Эч качан мындай адамдын артынан сүйлөбөгөн, туура келбесе, сразу эле айтат да. Жүзүнө карабай эле бул жер туура эмес, бул жер туура. Ушундай кыялдары бар, башынан эле ушундай алгасы. Бардык жерде кыргыз мындай болуш керек, кыргыз кыргыздын жери сатылбаш керек деп ушундай өзүнүн негизи башынан патриот болушучу. Президент азыркы мынау Камчыбектердин позициясын бул туура деп жүрчү да дайым элечи. Булар келбедиби президент болуп немет ошого чейин ошолорго жан тартып постоянно колдоп жүргөн. Эми колдогон бир топ эле балдар бар эле. Эми азыр ал балдардын көпчүлүгү эле мына кызматта отурушат. Мен бир моментти гана билем да, ата журт беле партиясы. Анан ошолорго өзүнүн жанакы өзү Ак Калпак деген партиянын лидери эмеспи? Ошол өзүнүн офисин бошотуп берип, силер иштеп тургула ушуга акысыз деп да ушундай кылып жүргөн мезгилдери бар болчу да. Кыргызстандын жери ушул жерди гана сактап калыш деген гана бир гана максаты бар эле, эми ошону үн чыгарып өзүн эркин айткан үчүн ошентип барып отуруп калганына мага аябай капачылык болуп атат. Бир эле мага эмес, мага окшогон баласы, иниси, агасы отургандарын, эже сиңдилери отургандарын баарына эле капачылык болсо керек ушу. Акыйкаттык акыр бир күнү орно-оруна ишенип аткан Ирсалат Абдыразакова мурдагы бийликтердин тушунда абак азабын тарткан. Учурда бийлик ээлеп тургандар үчүн да көп кабатырлангандыгын билдирди. Бийлик ээлерин калыстыкка чакырды. Эми биз Садыр Жапаров отурганда мен эсимде бар. Жумурай журт, даже мен өзүм, үй бүлөм, сиңдилерим бардыгы эле чыгарып койсо болот да деп чыгышына ушунчалык ниетибиз менен тилегенбиз да, мен ушуга абдан кээде капа болуп кетем да. Өзү башынан ошондой өткөргөндөн кийин анан кийин абдан мындай териштирип, калыс карап ушундай иш кылышса болот эле да.
Эми мен, конечно, мындай адабый сөз менен мындай кылып сүйлөй албайм. Мен өзүм оюмдагын айтып атам да. Балында ошолордун немесин саясатын колдоп жүрсө, ошо жана антип темир жол курагыл десе, кошо сүйүнүп туура деп, туурасын туура деп жүргөн эле. Улук эмнеге мындай болуп калды? Ал камчыларга катуу балет этчи эмес беле? Дегенин өзүн деле угуп калдым да. Мен үмүтүм бар да. Адам болгондон кийин адам алдын эле көрүп турбастан артында кичине карап коёт да. Анан балким калыс ойлошуп таразага салышып, үй камагына жок деген үй камагына чыгарып ийсе, андан ар жагын өздөрү көрүшөт эле да, сурак кылышабы, эмне кылышат. 72 жаштагы аксакал Улукбек мырзанын атасы Калмамат Осмонов дагы байбичесинин сөзүн улай буларга токтолду. Кемпирабат боюнча канча чогулуштар болду, тулак берилди. Ушул биздин жерибиз Өзбекстанга өтүп кетет. Биз кемпирабаттын жанына бара да албай калабыз го деп. Кулда өткөрүлүп, токтому чыгып, аны жок дегенде кое тургула деген маселеге чейин барылды. Бийлик özüm bilemdike salıp, elini nukpay, şunda kılıp atkanına baylanıştuğu, komitiyatı uyuşturalı dağı, birlikte ünümüzü cetkireli, elini cetkireli. Degen manide komitiyatı uyuşturduğu dep ben şunda düşünüm de. Ben 72'ye çıktım, kargan ben oyuncu gütüm de landay, ondan da birbirine yakınlaştıralım. Sadır Japar, kum tördü, biz ulutaştırıp da bu jağınan bir top çoğun kızmatı var. Oşul kızmatı mı ne bir anjup koyu atpayı var. Bu sürettögü Mamatay Osmonov, ömür boyu dariyerlik kızmatı arkalağan, Ulu Atamekendik soğuşta Berlin'ge çeyin jetken adam. Sayasatçı Ulukbek Mamatayev dal uşul çoğun atasının kolunda ösüp, talim tarbiyasını algan. Çoğun atasına sıy urmatınan ulam, jıl sayın jeniş günü Ulukbek Mırza öz ayılında sporttu iş çara ötkörüp keled. Özgün rayonunun Akjar aile hükümetinin Bolşevik aylığında 9 Mayda abizatine barçu sebebi çoğun atası soğuşta 5 yıl jürüp Berlin'de alıp gelgen kişi. Çoğun atasının kolunda da tarbiyalanıp kalan. Oşon için jılda may ayında 9'unda kanday bolsa dağı oşon tip neme волейбол уюштуруп, ошол жактан ошол немелерди өткөрүп келет. 2022 жылдын январында Кемпирабат боюнча абакта жаткандардын ишине жашыруун грифи коюлду. Тергөө амалдарынын жашыруун жүргүзүлүшү коомчулуктун катуу сынына кабылды. Укук коргоочулар анын мыйзамсыз экенин айтышууда. Бишкекте Кемпирабат ишине байланыштуу кармалгандардын жакындары, адвокаттар, укук коргоочулар жана жарандык активисттер тегерек үстөл уюштуруп, камактагылардын ишиндеги жашыруун грифти алып салуу боюнча кайрылуу жолдошту. Жашыруун гриф демекчи, эгерде кылмыш ишине мындай статус берилсе, сот отурумдары жабык өтүп, айыпталуучулардын жакындары, журналисттер, байкоочу уюмдар жана укук коргоочулар соттук процесске катыша албай калышат. Улукбек Маматаев бийликтин мындай кадамын эч кандай далилдери жок болуп жатканы менен байланыштырды. Керек болсо чечимдердин кандай чыгышын алдын ала айтып да коюуда. Тергөө кандай болуп атат? Же болуп атабы тергөө? Тергөө эч кандай болгон жок. Эле катары эле азыр узартат. Мурдагыдай эле. Бизде мыйзам иштебей калды. Биз түшүнүк менен эч чапкалдык. Эч кандай мыйзам иштеген жок. Азыр бизди кайра эле 2 айга узартат. А эмнеге секрет кылып койду, биле алгарбы? Уят болот да, бүт дүйнө жүзүнө. Эмне деп айтат? Факт жок болсо, эч нерсе жок болсо, анан кийин жабык өткөзөт да. Чечим баягыдай эле. Баягыдай эле баарына окшоп эле калтырды. Эч нерсе таба алышпай, мына менин адвокатыма такыр эле жооп бере албай атышат. Баягы секретный иш боюнча өздөрү дагы жооп бере алышкан жок. Эмне себептен экенин өздөрү түшүнбөй атат ишти. Бардак, полный бардак. Булар кичине даярдан алышса болмок. Эмне улам секретный деп атасыз? Түшүнбөй да, мен суроо бердим, эмнеге секретный десем айтпай да, билбейм дейт, өздөрү билбейт. Бишкектин жогорку окуу жайларынын биринде билим алып жаткан Айдана атасы менен сыймыктанарын айтат. Мен жумушта болчумун, анан байкелеринден мага сообщениялар келишти, там атамды кармап калышты, бирок жагат болбогула, баары да жакшы эле ушундай депчи. Мыйзамсыз эле мындай эле кармап калышты да, атамды жана жанындагы активисттерди. Азыр күнөөсүз эле отурушат деп салат да. Саясатка киришпей эле койбойсузбу дегендей эле айтчумун мен деле. Дайыма мага түшүндүрчү,
Бул кыргыз элим, кыргыз эл үчүн дайыма кылганда бул кыргыз эл үчүн кылчу да дайымачы. Мындай атамдан уялып, атамды эмнеге андай кылдыңыз деген да жокмун да, бирок атама менен азыр гордой болуп турам да. Вот ал кылмыш кылып так отурган жок. Кемпробатты мындай сактап калам деген менен отуруп атат. Там батыр чын эле мындай диванда жатып телевизор көргөн адамдардан мындай критик кылып отурбай эле, ал наоборот действуй десе болот да. Чындыкты жарадар кылууга болот, бирок өлтүрө албайсың демекчи, агы менен карасы аралашкан бул заманда көпчүлүк учурда чындык чыркырап калат. Бүгүнкү жасаган ишиңе эртең өкүнүп калчу мезгил келет. Мен дагы учурда кечээ кылган ишим үчүн өзүмдү күнөөлөп турам, дейт Калмамат ата. Конечно деген ушул поправканы жалпы эл колдоду. Президентский деп жалпы эл колдоду. Азыр эми барман иштеп атат деп эсептейм мен. А Садыр Жапаровду ойлошту элдер. Мына кыйынчылыктын бар жогун көрдү, объектив болот деп. Конституцияны ошо президенттик бийлик болсун деп. Себеп дегенде эч ким жооп бербейт экен деп мен дагы адегенде неме эттим да. А мен мурда мен колдогонмун. Президент да колдогонмун, конституциясын да колдогонмун. А бизде бир адам жооп берет экен. Баягы бул жерде эмне болуп коррупцияны күч алганын мен ошол колдогонмун. Колдонгон менен эки жыл өтпөй монстрга мен барбам иштеп атам анан.